Биз азыр Аким экөөбүз Орта-Кой деген жерге кокореч жеген баратабыз. Кокореч үчүн азыр трамвайга минебиз, трамвайдан кийин пароходко минебиз, пароходдон кийин автобуска минебиз, анан жетебиз. Туугандар, бул жерде кокоречтин эки түрү бар экен, бирөө көмүргө, бирөө мындай плитага пишет. Бул да мидия. Bu da midye. Buyur Sayın Şef. Valla bilmiyorum, bak ben yine son dakikaya kadar yapmaya çalışacağım. Şeyden ne güzel buradan gözüküyor ha. Evet. Мидия. Bu da midye. Bu da sana. Ay, bu ne kadar aldınız? Afiyet. Vlog kamerası soruyor. Vlog. Where are you from? Türkçe biliyor. Olsun, selam gönderelim işte. I'm from Kyrgyzstan. Kırgızistan. Ya. Kardeş. Şeyda. Şeyda. What's your name? Şeyda. Eda. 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 My name Eda. is Hikmet. Memnun Hikmet. oldum. Burada Golden Kokoreç Ortaköy. Beni de çek, tamam mı? Çekiyorum bak. I'm from Germany. Oh, you're from Germany. Yes. Okay. Doktor mu? Ay, ne doktoru, gelelim biz de. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Çek. Güzel deme bak, güveniyorum. Evet, bak. Бул кокореч деген, туугандар, биздин ичеги карындан жасалган сэндвич, мындайча айтканда. Буну плитага кылды, азыр көмүргө да пышканы, шашлыктай болуп пышканы да келет экинчи порцияга. Мына. Kokoreç. Жеп көрчү. Bismillah. Eda. Eda. Кандай экен? Çok güzel. Çok tatlı. Туугандар, азыр биз анда жеп көрөбүз, мына плитага пышкан эме кокореч. Сонун. Çeyrek sizin mi? Evet, bu Köz. Köz işte, bunlar köz. Köz, tamam. Булар көмүргө пышкан, булар плитада. Азыр, туугандар, биз чокко пышкан кокоречти жеп көрөбүз. Жана плитага пышкан жедик. Сонун. Жакты, жакты. Мен ойлойм деп, андай бир чоң бир нандын ичине ичек карын мындай мындай кесилген чоң чоң ичек карынды салып бышырып, кууруп берет деп. Я, оказывается, башкача экен, а? Башкачадан бул чейрек да, даже жарымда эмес. Бул 25%. Негизи бул мындай чоң болот. Yes, I like it. Buyurun gelin, çok güzeldi. Ben çok sevdim şahsen. Golden kokoreç.